Алыскы бир кызыктар дүйнөсүндө торопой жашаптыр. Анын аты Туке. Досторунун айтканын так укпачу, таттууларды көп чечүү. Анда санда гана жашылча жемиштерди жеп койчу. Бир күнү ичи ооруп, көңүлү сус турган кезде курбусу Лейла келип: Эй, эмне болду сага? Эй, билбейм, ичим ооруп жатат. Мен сага айткам, таттууну аз же деп. Жүрүсөң, сага бир нерсе көрсөтөм. Эмне көрсөтөсүң? Жүрү, жүрү. Эй, эмне бул? Мына, муну жесең. Жок, жебейм. Жебесең, анда өзүм жейм. Ии, жегим келип кетти. Кел анда, чогуу жейли, э. Ошентип Туке пайдалуу азыктарды жеп, таттууларды азайтты. Биздин тандообуз — таза азык.